Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналынын катталуучулары! Метро Волгоградский, бир фура алма келди. Мына, көрүп атасыздар, ар дайым эле бир фура куртка, бир фура женский куртка, мужской куртка чыгарам. Мына, чындыгында бир фура, көрүп турасыздар мына фураны. Бул Кадамжайдын алмасы экен, эки түр экен баалары. Жеткирип берүү дагы бар Москва ичи. Мына, жакында майрамдар келип атат, ящиктеп алып алыңыздар, коноктошосуздар дегендей. Ассалому алейкум, Ибрагим. Мына, Ибрагим мырза алып келиптир. Азыр баалары боюнча, ящиктери боюнча, жеткирүү боюнча толук маалымат алабыз. Сиздер максималдуу түрдө группа контактарынан бөлүшкүлө. Ассалому алейкум, кыргыз элим, Москвада иштеп жүргөн туугандар! Кадамжайдын алмасы келди. Бул беш жылдыз Жанатан. Көпчүлүгү Жанатан дейт, бизде беш жылдыз дейт да. Бул алманчы 750дөн булар. 750дөн. Бир ящиги 7-8 килограмм чыгат. 7-8 килограмм чыгат. Ооба. Наркы Крипсон. Бул дагы 750дөн. Бул дагы экөөнүн айырмасы бар. Айырмасы, бул вид жакшы, вкус билбейм, көпчүлүгү буну жакшы көрүшөт. Экөө тең эле жакшы. А бул майдаракчы? Бул майдарагына 600дөн беребиз. 600дөн, а? Ооба, ушул Жанатандын майдасы и Крипсондун да майдасы бар. А жеткирип берүү Москва ичи канча алыш керек? Эки жаштан жогору алгандарга жеткирип беребиз. Үйүнө чейин? Үйүнө чейин, подъездин алдына чейин жеткирип берип атабыз. Адам баягы бир ящик, бир ящик айткандарга, ошолор чогулуп, квартирадагылар менен же районбу, кандай, чогулуп заказ кылсалар жакшы. Жакшы болот эле, а? Актайт жол кырандагы. Ооба. Мекендештер, азыр мына Москвада көпчүлүк метролордун, көпчүлүк райондордун WhatsApp группалары бар. Ошол жерге таштаңыздар, кеңешиңиздер. Булардын да мээнетин актаңыздар. Бул канча миң километрден, Кыргызстандан атайын Кадамжайдан алып келип атат сиздер үчүн. Анан бир эле ящик бербеңиздер, ошо мүмкүн болушунча дос туугандарга же ошол райондогу жашаган мекендештер менен кеңешип, бир 5-6 ящиктер кылсаңыздар, булар ошол канча сааттын аралыгында жеткирип бересиздер? Если эки ящикте бир узагыраак райондон айтып калса, башка дагы заказчика чейин күтүлүп, бир күн өтүп калып ататчы, бир күн убакыт. Бир 5-6 адам бир болсо, ошол моментте жеткиргенге аракет 5-6 адам кыласың. болсо, бир саат, 2 сааттын ичинде жеткирип атабыз. 5-6 адам болуп заказ кылсаңыздар, мына, болбогон эле 750, а? 750. 750ден ошондо экөөсү Эки ящик 1500. 1500 болуп калат И экен да. мындан кошсо 2000 кылып жеткирип беребиз. А мындан кошсо 2000 Если кылып үч кошуп ящик бересиңер. болсо. Ооба, мекендештер, мына, үч ящикти 2000 рубльге алсаңыздар болот экен. Таза. Анан мен башында эле айттым, ортосунда баягы чириктер чыкпайбы дегенде, биз сортировка кылып, бир сыйра карап, анан кийин чыгартабыз дейт. Биздин подписчиктер жаман да, сразу эле чалат да, сен реклама кылган алма арасында чириктер бар экен деп биздин эжелер жаман чыгат. Ошон үчүн мен башында эле айттым, ортолорун бир сыйра карап жиберерде ошондо жибериңиздер деп мен дагы айтып өттүм. Мына, үч ящикти 2000 рубльге алыңыздар. Бул өтө пайдалуу. Магазин иштеткен мекендештер дагы алыңыздар көбүрөөк. Көбүрөөк алса, арзандатып бересиңер аларга. Көбүрөөк алса, арзандатуулар болот, немелер болот. Оптом алгандарга арзандатуу бар. Мекендештер, мына, көрүп атасыздар, ичинде холодильниктер иштеп турат, эч кандай үшүк албады. Мына, көрүп атасыздар ящиги менен. Мына, Подмосковалар болсо, мына, Видное, Люберцы же Химки жарап болсо, кандай болуп калат? Химкиге жеткирдик. Химкиден айткандар көп болуп атат. Химкиге жеткирип атабыз. Кечээ кеч Видныйга мен өзүм жеткирип келгем. Видныйдын группасына кошушуп, ошол жакта заказ кылган, бүгүн дагы заказ кылабыз дешкен. А бул жерде саат канчадан канчага чейин болосуңар, өздөрү келип алып кетсе? 10дон 11, 12ге чейин ушул жерде болуп Кечки. атабыз. Ооба, если биз 10дон 10го чейин туруп атабыз, кетип атабыз, бир жарым саат, 15 мүнөт жеткени калдык десе, ошолорду Алдын ала күтүп- чалып келиш керек. Ооба, ошолорду Мүмкүн күтүп болушунча, кетип атабыз. 10дон 10го чейин ушул жерде. Ооба, ошо 10дон 10го чейин экен. Мекендештер, мен силерге адрести айта кетейин. Волгоградский проспект 32, корпус 12 деп терсеңиздер, мына, ушул домго алып келет кээде такси. Мына, домду көрүп атасыздар, а ушундайдан мындай өтсөңүздөр да, мына, фура көрүнүп турат. Фуранын номери, мына, Кыргызстан номери 321 03 321 деп турат. Мына, алдынан да көрсөтүп коеюн. Анан мына, Волгоградский проспекттеги баягы технохолдорду билесиздер, Канат суши пиццаны билесиздер. Ошонун жанында экинчи баягы шлагбаумдан киргенде автомойка бар. Ошол автомойканын артында эле мына фура токтоп турат. Автомойканын артында эле ушул фураны көрөсүздөр. Ушул фурага келе бересиздер. Алдын ала чалып келиңиздер. Чалып келесиздер, өзүңүздөр көрүп, жеп көрүп алып кетесиздер. Даамы өтө сонун экен, биз дагы жеп көрдүк. Мына, бул жерде үч кыл алма экен, бир эле кыл эмес. Мына, бул өзүнчө бир кыл экен. Бул өзүнчө майдараак, бунун баасы дагы арзаныраак. Анан мына, бул кадимкидей эле бизде жанат алма деп коет, мына, Ошто ошол алма. Анан мына, үч ящиги 2000 рубль дейт, үч ящиги. Үч ящик алсаңыздар. А бул деле ошондой да? Ооба. Же бул кымбатыраакпы? Жок, ошондой эле. Ошондой эле, а? Кааласаңыздар, мындай 2000ге алыңыздар, кааласаңыздар, мындай. Экөөнүн айырмачылыгы бар экен. Группа контакттарынан бөлүшүңүздөр, жеткирүү кызматы дагы бар. Баягы ар бир райондун азыр группалары бар, кеңешиңиздер. Анан бир эле ящик менен доставка кылып, бул туура эмес. Мына Москвада жол кырасында кактабайт булар, атайын алыстан, Кадамжайдан ошо биздин мекендештерге атайын алма алып келатат. Булардын да мээнетин баалаңыздар. Ушуну максималдуу түрдө группа контакттарынан бөлүшүп, ошо өзүбүздүн кыргыз мекендешти колдоп коюңуздар, мекендештер. Мекендештер, мына ушул шлагбаум, экинчи шлагбаум, Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыкканда ушул жерден киресиздер. Мына ориентир «Мой сам». Мына ушул жакка барсаңыздар эле фура көрүнүп турат. Анан бул жерде бир саат мына эме бекер парковка, бир саат. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга кирип чыгууну ниет кылып жатсаңыз, сизге тажрыйбалуу, дасыккан айдоочу Бакыт мырзаны сунуштайбыз. Биздин «Альфард» заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документти кара тизмеден текшеребиз, мөөнөтү өтүп кеткен документтерге жардам беребиз. Без пересадкасыз өзүбүз түз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Толук маалыматты бул номерден алыңыздар: +7 977 852 00 81.